ТикТок Кыргызстандын аймагында чектелди. Эми аны колдоно албай калабызбы? Жок, колдоно беребиз. Ал үчүн VPN гана керек. VPN бул интернетте коопсуз жана купуя байланышты камсыз кылган курал. VPN интернет желесинде сиз жана сиз колдоно турчу сервердин ортосунда коопсуз байланыш түзүп, маалыматтардын сактыгын камсыздайт. Сиз VPN аркылуу интернет желесинде кошулганда, сиздин интернет трафигиңиз башка өлкөдөгү сервер аркылуу кетет. Мисалы, сиз Кыргызстандасыз, ал эми VPN сервери АКШ, Европа же Казакстанда болушу мүмкүн. VPN сиздин трафигиңизди башка өлкөдөгү сервер аркылуу жөнөтөт, сиздин IP дарегиңиз өзгөрүлүп, географиялык чектөөлөр алынып калат. VPNди телефонуңузга же компьютериңизге Google Play, App Store же провайдерлердин расмий сайттарынан көчүрүп алсаңыз болот. Тиркемеге кирип, сиз каалаган серверди тандап, интернетти чектөөсү жок колдоно бересиз. Эскерте кетүүчү нерсе, VPNдин акысыз жана каражат талап кылган түрлөрү бар. Сиз өзүңүзгө ыңгайлуу болгонун көчүрүп алсаңыз болот. Ошол эле Google Play же App Store'до жүздөгөн VPN тиркемелери бар. Биз сизге бекер жана коопсуз тиркемелерди сунуштайбыз. Proton, Orbot iOS системасы үчүн, Psiphon, Lantern жана NSLink. Эми сиз VPNдин иштөө принциптерин жана аны кантип колдонуу керек экенин билип алдыңыз. Кызыктуу жана жаңы маалыматтарды алып туруу үчүн биздин платформаларга катталыңыз.